Саламатсыңарбы, урматтуу окуучулар! Адаттагыдай эле кыргыз тили сабагы, алтынчы класс. Темабыз: алтынчы класста өтүлгөн материалдарды бышыктоо, башкача айтканда, санаттооштор жөнүндөгү билимибизди бүгүнкү сабакта бекемдейбиз. Сабакка даяр болсоңуздар, баштадык. Сан түшүнүгү байыркы баба тилде конкреттүү санды билдирген, анткени буга Манас эпосундагы материалдар далилдөөгө мүмкүнчүлүк берет. Манас эпосунан төмөндөгүдөй саптарды кезиктирүүгө болот: Айдын бурчу алты сан, алты айланып келгенче, алтымышта атакем алдан талып калбайбы, жердин бети жети сан, желпиништен кайта көр. Бүгүнкү сабагыбыз саякат сабак болот. Башкача айтканда, санаттооштор өлкөсүнө саякатка чыгабыз. Саякатта санаттоошту талдай алабыз, санаттоошту башка сөз түркүмдөрүнөн айырмалай билебиз, алган билимдерибизди бекемдейбиз, билимдерди колдоно билүүгө көнүгө алабыз. Саякатка чыгууда алтын эрежелерди сакташыбыз керек. Саякатка кетип жатып башка нерселерге алаксыбайбыз, берилген суроолорго жооп беребиз, кунт коюп угабыз. Бул эрежелерди сактоо санаттооч өлкөсүнө жетүүгө чоң жардам берет. Санаттооч өлкөсүндө өтө акылдуу, билимдүү адамдар көп. Ал бизге барганда суроолорду беришет. Андыктан биз акылыбызды чыңдап алышыбыз үчүн билиш суроолоруна жооп берсек. Биринчи суроо: комуздун кылынын саны канча? Албетте, азаматсыңар, 3. Кийинки суроого көңүлүңөрдү бурсаңар. Жусуп Баласагын канчанчы кылымда жашаган? Азаматсыңар. Жообу 11-кылым. Кийинки суроо: 6 нөлдөн турган сан? Азаматсыңар, 1 миллион. Кийинки суроо: көчмөндөрдүн экинчи оюну өткөрүлгөн жыл. Көчмөндөр оюну жакынкы жылдардан бери өткөрүлүп келет. Эсиңерге салсаңар. Азаматсыңар, 2016-жылы өткөрүлгөн. Баштадык, санаттооштор өлкөсүнө саякатка чыктык. Эң алгач эле саякатка чыгыш үчүн аба майданына бардык. Ал жерден бизге кутуча беришти. Кутучаны ачсак, төмөндөгүдөй суроо чыкты. 1991-жыл 31-август кандай тарыхый күн эле? Экинчи суроо акча бирдиктери боюнча келди. 20, 50, 100, 200, 500, 1000, 5000 сомдорунда кайсы тарыхый инсандар бар деген суроо келди. Бул суроолорду чечмелеп алгандан кийин биз самолетко отуруп саякатыбызды андан ары уладык. Самолетко отургандан кийин бизге стюардесса кыз төмөндөгүдөй шарт менен кайрылды: жаңылмашты жаңылбай айткыла. Ал кайсы жаңылмаштар экен? Көңүлүңөрдү бургула. 40 кыл куйрук, 40 кыл куйрук ичинде кыргый кызыл кыл куйрук, 40 кыл куйрук, 40 кыл куйрук ичинде кыргый кызыл кыл куйрук. 5 кашка коюм бар, 5 кызыл коюм бар, 5 коюм 5 башка. 5 кашка коюм бар, 5 кызыл коюм бар, 5 коюм 5 башка. Кийинки жаңылмач: Бир түп тыт, бир түп түрт, бир түрп тытты түртөт, тыт түрптү түртөт. Бир түп тыт, бир түп түрп, түрп тытты түртөт, тыт түрптү түртөт. Азаматсыңар, жаңылмашты жаңылбай айткандан кийин сапарыбызды андан ары уладык. Самолеттон түшкөндөн кийин биз ажайып кооз жерге туш болдук. Андан Санатоо өлкөсүнө өтөлү десек, дарыя бар экен. Көпүрөдөн өтүүгө келгенде бизге төмөндөгүдөй суроолор менен кайрылышты: Табышмакты жандыргыла. Биринчи табышмак: бир адамдын үч буту бар. Экинчи табышмак: эки буту, эки баш, алты буту, эки башы, бир куйругу бар. Булар эмне болушу мүмкүн? Табышмакты жандырып алып, сапарыбызды уладык. Санатоо өлкөсүнө келип жеттик. Санатоо өлкөсүн Санатооч хан башкарат экен. Санатооч хан сарайынын түзүлүшү жөнөкөй жана татаал түзүлүштө экен, өзүңөр көрүп тургандагыдай сүрөттө. Ал жердеги адамдар бизди таң калуу менен карашты. Бизди вазирлердин башчысы тосуп алды. Тосуп алып, ханга, Санатооч ханга алып кириш үчүн бизге өзүнүн шарттары менен кайрылды. Ал кандай шарттар? Макалдарды толуктагыла. Өлчөп кес. Экинчи, жигитке өнөр аздык кылат. Үч, кыздын чачы улуу. Сомуң болгучакты досуң болсун. Байлык, ден соолук. Бул макалдарды толуктап, чечмелеп алгандан кийин бизди Санатооч ханга алып кирди. Хандын алты баласы бар экен. Жайбаракат турмушун өткөрүп жаткан мезгил экен. Элге төмөндөгүдөй шарт менен кайрылып турган мезгил экен ошол учурда. Ким менин суроолорума анык, так жооп берсе, мен бүткүл акыл билимимдин, бүткүл байлык мүлк казынамды баардыгын, ачкычтарын ошол адамга берем деген шарт менен кайрылып турган экен. Ал кандай шарт болду экен? Көңүлүңүздөрдү бурсаңыздар. Санатооч хандын суроолору. Биринчи, жөнөкөй жана татаал Санатооч хан сарайынын айырмачылыгы. Экинчи, алты балама мүнөздөмө бергиле. Кайсы алты баласы деп ойлошуңар мүмкүн? Албетте, эсептик, иреттик, топ, бөлчөк, жандама, чамалама деген алты баласынын ар бирине мүнөздөмө сурап жатыптыр. Үчүнчү шарты: санатооштун жасалуу жолдорун айтып бергиле. Ушул суроолорго жооп берген адам Санатооч хандын бүткүл акыл билимине, казынасына ээ боло алат. Санатооч хандын казынасына кимдер ээ болот? Албетте, жогорудагы суроолорго жооп берген окуучулар гана ээ боло алат. Жооп берип, мугалимиңиздерге жөнөтүңүздөр. Ким Санатооч өлкөсүнө саякатка барып, Санатооч хандын казынасына ээ боло алат экен? Бүгүнкү сабактан жыйынтык чыгаргыла. Мен бүгүн сабакта буларды билдим. Сабакта буларга машыктык. Тапшырманы белгилеп алабыз. Санатооштор катышкан табышмактардан таап келебиз. Сабакка активдүү катышып бергениңиздер үчүн чоң рахмат. Кийинки сабакта көрүшкөнчө саламатта калыңыздар.